Жер улак, казан менен ойногон кайсынысы сизге кызыктуураак, кандай экен? Бизге казанга ойногон кызыктуураак чыкты эми. Сал атлар күчтүүрөөк болду эми. Тааныштырып койсоңуз өзүңүздү. Тургунбаев Эржан Жамбыл. Бири менен ойноп чыгабы булар? Есеп 15-те. Ойынның екінші кезеңінің 17-минут өтуде, құрметті көрермен. Салық салды. Ойынның екінші кезеңінің 18-минутында есепті 16-ға жеткізген екінші нөмірде уақыт төреші. Құрметті, қадірменді қонақтар, құрметті ат спортының жанашырлары, міне, бүгінгі күннің үшінші ойыны да өз мәресіне келіп жетті. Сіздерменен біздер болып бірге тамашалап, шын мықтыны анықтадық. Әрине, ол Қырғызстан құрама командасы, құрметті көрермендер, 16. Тааныштырып койсоңуз өзүңүздү. Тургунбаев Эржан Жамбыл. Аты жөнүңүз ким болот? Исламбек Эргашев. Сыламбек Иргашев, э? Эргашев. Кимсиз? Өзбекстан командасынын капитанысызбы? Өзбекстан курама командасы капитаны. Биринчи оюнда Кыргызстан менен ойнодуңуздар, кандай болду оюндар? Зор болду оюн, сонун болду, зор маза кылдык. Балалар анча чыныгып, анча tayyorgarlik ko'rganimiz ancha foyda berdi. Xudoga shukur, yaxshi bo'ldi. Канча бала келдиңиздер Өзбекстандан? 12 bola. 12 бала. 12 bola. Бүтүн команда келдиңиздер. Бүтүн команда. Аттарыңыздар? Otlarni mana shu, xudo xohlasa, yaxshi otlar. Аттары Кыргызстан берди да? Qirg'iziston berdi, Qirg'iziston o'zi qozonga chopib yurgan otlar dedi. Qozonga chopib yurgan otlar dedi, yaxshi otlar ekan, xudoga shukur. Shular bilan hech bo'lmasa 5-6 gol solishga harakat qildik. Yaxshi bo'ldi, xudoga shukur. Эртең кимдер менен ойнойсуздар? Ertaga endi xudo xohlasa жеребьёвка ga qarab Rossiya bilan tushamizmi? Россия менен ойнойсуздар, э? Буюрса, утабыз деп атасыздарбы? Buyursa, yutamiz, xudo xohlasa. Inshaalloh. Медаль алып кетиш керек. Inshaalloh, xudo xohlasa. Shunga harakat qilamiz. Кыргызстандын O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishga harakat qilamiz. Кудай буюрса. Кыргызстандын аттарына кандай баа бердиңиз? Zo'r, xudo xohlasa, so'ng juda zo'r. Otlar qozonga yugurib kelishi o'zi hamma yo'g'i zo'r ekan. Yaxshi. Негизи. Эмени, кыргызстандык ат таптагандарга ыраазычылык айта кетесизби? Katta rahmat aytamiz ot toplagan sayyorgarlarga, trenerlarga, hammalariga katta rahmat aytamiz. Salomat bo'lishsin. Xudo xohlasa, bundan keyingi o'yinlarda yutamiz deb harakat qilamiz, inshaalloh. Негизи кандай, мындай жер улак, көкпарда ойнодуңуз беле? Yer uloqda o'ynadik, ko'p. Жер улак, казан менен ойногон кайсынысы сизге кызыктуураак, кандай экен? Bizga qozonga o'ynagan qiziqliroq chiqdi endi. Sal otlar kuchliroq bo'ldi endi. Xudoga shukur, Xudo xohlasa, bundan keyingi o'yinlarga yutamiz deb harakat qilamiz, inshaalloh. Казан эмнеси менен кызыктуу сизге? Shu ot o'zi, otlarda ham zo'r tayyorlangan ekan qozonga. Qozonga o'zi yugurib kelyapti. Shunaqa holat. Күттүңүздөр беле ошо Кыргызстандан ушундай аттар келет деп? Yo, endi bu darajada bo'ladi deb o'ylamadik. Xudoga shukur, bu yil zo'r, yaxshi otlar berdi. Maza qilib o'ynadik o'sha otlar bilan. Чоң рахмат, чоң Katta рахмат. Rahmat. Макул, ийгилик эртеңки оюнуңуздарга. Rahmat. Позицияңыз кандай сиздики? 1-1. Красный. Атыңыз? Крас. Атыңыз тууралуу айтып берсеңиз, каяктан келген, эмне болгон ат? Ат Кыргызстандан келген, башы Сокулуктан чыккан. Азыр Сары-Өзен командасында ойнойт. Көп жылдан бери. Сары-Өзен алмашпыз 1-1. Бул турнирге атыңыз кандай даярдыкта келди? Бүгүнкү оюнга атыңызга кутуңуз толдубу? Ооба. Эми чыкканда эле билесиң да, мунун кандай настроениясы кандай экен. Жакшы, Кудай буюрса, машалла, көз тийбесин. Атаандаштарыңыздардын жекеме жекедеги аттарын көрдүңүздөр да, анан эмне деп айтат элеңиз? Крас түртө алчудайбы аларды? Ооба, Кудайым буюрса. Түртөт го, жакшы болот, Кудай буюрса. Бүгүн өзбектер менен оюн кандай болду? Жакшы болду. Алар да күчтүү экен. Опыт алкаштыр. Жакшы кооз оюн, жакшы оюн болду. Муляжка кандай, негизи көнүп калдыңыздарбы, кандай экен муляж? Эми көнүп келатабыз. Бирок болбой эле, улактагыдай болбойт экен, секире берет экен. Көнүшүп атасың. Командачы, бири бириңиздерди түшүнүү кандай болду, тактикаңыздар? Эми тактика, тренировка кылганбыз көлдө, сбордо жап. Артуда жүргөнбүз. Көнүп калдык бири бирибизге. Ошо иштетилген тренировкалар менен акырын акырын. Кийинки атаандаштарыңыздар ким болот? Кийинки Россия болуш керек, по-моему. Ал жак менен эми? Жакшы оюн болот, Кудайым буюрса. Атыңыз жакшы да, кырсыктаган жок. Жок. Ойдогудай эле болот. Ассаламу алейкум. Кеттикпи? Кандайсың, Самат? Иштер?